Жана болуштун алтын тобуру. Олушун кыскан түбүн балага. Жасакты биликтин дагыдалары болот. Бул кайтма. Жергиден келе жаткан бир шиш күлөөм бай. Жасак пен биликтин дагыдаларын жана болуштун күн көзүнөн байлайбыз. Ордош оглун. Жардын пенжасын жок болсо алышак менен ынтымакта болом десек. Жасак замына бөлө олуктарлык тарпансыз. Ауылдагы калктын каны демесе, онун неси кан, неси улут. Жасак менен биримдин абыйдалары кечи болмок. Онун негизи эркиндик. Эркин өскөн намыс турбак болбосо, биринчи жолдон ким кормак? Алмадан башка кандын жок. Жашоо кылам. Айткан ар бир сөзүн жүрөгүм шолу тийип тур. Элдин берекеси кетчелеп көп болду. Бир ортага багынуу келди сактоо деп угамын. Бирок каныбыз бир болгону менен азыр тилибиз бөлүп биздин эл мусулмандык Nous sommes là, c'est une flèche.